Мен Бишайра, жашым 65ке кетип баратам, 55-жылкымын. Ошондо 63 болобу, 63, 65ке кетип баратам. Ушу 5 жылдан бери сахар болуп калган элем. 5 жыл болуп калды сахар болгонуна. Жылда эки жолдон жатып лечение алчу элем. Лечение алып, инсулинге өтүп, еще инсулин алып, ошентип жүрдүм. Сахарым көтөрүлгөндө 12, 13, көбүрөөк көтөрүлгөндө 17, 18 болуп кетчү. Ошо быйыл жаздан баштап канча ичип койдум, бир 5-6 тонна ичип койдум. Мынадан неме, кызым предлагать кылып, Нуркыз: «Ушуну ичиң, апа, ушул сүт жакшы экен, ушундай пайдасы бар экен», — дегенинен бир алдын ишенбедим. Ишенбей, эми койчу деп, анан карап ичип көрсөм, иче турган эле жакшы буюм экен. Приятный, ичсең дагы мындай бир жагымсыз нерсеси жок экен, ЖТПТ жакшынакай экен, тамак бар экен. Анан кийин ушу баардыгы мага пайдасы тийди ушунун. Путум, эки путум ооруп, тапаныман ийне сайгандай басканымда мык киргендей болуп ооруп, ушундай бутум ооручу. Анандай басып басып корго жазылчумун. Бутум оорубай калды. Колдорум чымырап ооручу. Мына колдорум баары ушундай чымырап, уюп ооруп, колум аркага жетпей калчу. Ушулар баардыгы калып, быйыл жакшымын, чыйралып, жакшы болуп калдым. Неберелерди багып атам. Үч да кичине неберелерим бар, эгиздер. Ошолорду багып, чыйралып, ушу кандайдыр өзүмү мындай жакшы сезип калдым да. Ушундай жакшымын, кудайга шүгүр. Мен айтар элем ушуну, эгер адамдар, мен дагы бирөөлөргө, ошо өзүмө тааныш билиштерге айтып атам: ичкиле, ушул жакшы экен, мен пайдасын көрдүм, ушундай жакшы болуп калдым. Сахарым эч качан 10дон ашкан жок, бул 10го дагы жеткен жок. Ар сапар тапшырамын, 6,5, 7, ушундай чыгып атат. Мен буга ыраазымын, сүйүнүп атам, жакшы болуп калдым да, кыскасы.